Ааламгы шам жараткан эмеспи? Түн караңгы, күн жарык, таң жараткан эмеспи? Айландырып денеңе кан жараткан эмеспи? Ашык эмес, кем эмес, ар бириңе бир бирден жан жараткан эмеспи? Ой, акыл берип пендеге баш жараткан эмеспи? Аял менен эркек тоймаш жараткан эмеспи? Ажал менен өмүрдү кас жараткан эмеспи? Адамзаттын өмүрүн аз жараткан эмеспи? Ой, өмүр деген шекерсиң даң, өтүп бир күн кетерсиң. Өмүрүң бардаң ойноп кал, өлгөндөн кийин бекерсиң. Ажал чиркин келердең айтып келбейт экенсиң. Келериңди билдирип керней менен сурнайды тартып келбейт экенсиң. Калган көңүл, чыккан жан, кайтып эле келбейт экенсиң. Хан Манастың алгансың, Каныкейди чалгансың. Качырганын куткарбай, кармап чалма салгансың. Канчанын барын көтөргөн кара жер, өзүң балбансың. Опасы жок адамга ошун дүйнө жалгансың. Албан түркүн хан өткөн, ар бир түрлүү жан өткөн. Алда кудай боздотуп, атадан мурун бал өткөн. Ажалга айла таба албай, аким табып кар өткөн. Тактысынан куланып, так Сулайман дагы өткөн. Кербаланын чөлүндө мойнунан туура кесилип, шейит болуп эзилип, Асан Үсөн бал өткөн. Эчен түрлүң уз өткөн, энеден мурун кыз өткөн. Жалаң кабат кепинчен, жан башыңдан сыз өткөн. Созуласың өлгөндө, солдоёсуң көмгөндө. Аргасыздан көнөсүң ажал башка келгенде. Этеги жок, жеңи жок, эндей көйнөк кийерсиң. Эшиги жок, төрү жок, эн үйгө кирерсиң. Жан киши жок жаныңда, жалгыз өзүң түнөрсүң. Тамак таппай жатарсың, таштан эле жаман катарсың. Ой, алып бир күн кетерсиң, акыры түпкө эле жетерсиң. Алышкангаң алдырбас, ажал күчтүү экенсиң. Жаралгандан өлбөгөн жаның мынча бекемсиң. Алып барып алып көрүңө, азапка эле салар бекенсиң.